зоопаркка көңүл ачканы барган үй бүлөлөр. Бирок баардыгы кадимкидей эмес. Чоң кишилер аларда ковид жок экендигин далилдеши керек. Зоопарктын кире беришинде билеттер менен кошо коронавирус документтери да текшерилип жатат. Ал соңку 72 саатта тапшырган жана таза чыккан анализ. Вакцина күбөлгү жийилдетти мурда жоктуруп айыккандыгы тууралуу документтер болуш керек. Буга карабай келгендердин саны көп. Азыр жашоо ушундай болуп калбадыбы? Инфекциянын тарашын басаңдатуу үчүн ушундай чараларга макул болуп жатабыз. Даниялыктар саламаттыгы тууралуу маалыматтарды May Health аттуу мобилдик тиркемеде сактап турат. Корона илдети тууралуу маалыматтар да ушул тиркемеде сакталуу. Кийинчерээк мындан акылдуураак тиркеме чыгары айтылууда. Кээрки бир нече аптанын ичинде Данияда башка бизнестер эшигин ача баштайт. Даниялыктардан ресторан, кинотеатр жана фитнес жайларга кирүү үчүн ушундай документтер талап кылынат. Узакка созулган карантинден кийин Гитте Алсинг салонун кайра ачып жатканына кубанышта. Жакшы болду. Мен ишимди 3,5 ай бою жабык кармадым. Бул эрежени туура көрөм. Өзүңдү коопсуз сезип калат экенсиң. Кафе ресторандар кайрадан кардарларды кабыл алууга даярданып жатат. Көптөр бул мобилдик тиркеме ири суроо талапка туруштук бере алабы деп кабатыр. Ал эми калгандары кардарлардын саламаттыгын көзөмөлгө алуу туура эмес деп эсептейт. Мен өзүм туруп текшерип калам деп ойлогон эмесмин. Учурда вирустан каза болгондордун саны басаңдап калды жана эмдөө өнөктүгү жакшы жүрүп жатат. Мунун кереги жок деп ойлойм. Өкмөт коронавирус кризиси көзөмөлгө алынды деп айтууда. Курагы 50 жаштан ашкандардын баардыгы эмделген соң өкмөт чектөөлөрдү толугу менен алып салууну убада кылууда. Ал тапта анализ тапшыруу кадиресе көрүнүшкө айланды. Дания жапыр тест түрлөрүн өткөрүп жатты. Данияда 5,8 миллион киши жашайт. Күн сайын 500,000 тест колдонулат. Ар бир жаранды тест түрлөрүн өткөрүү мүмкүн. Даниялыктардын көбү кадимки жашоону гана түшүү үчүн коронапас документтерин алууга дароо эле макул болуп жатат.